Биз программабызды улантабыз, ардактуу телекөрүүчүлөр. Азыр биздин студиябыздагы аябай жытына эле мас болуп баштадым, аябай сонун нерселер. Мен эч нерсени сүйлөгүм келбей калды. Баштабай эле деп койбойсузбу. Андыктан батыраак коногубуз менен тааныштыралы. Ооба, бүгүн бизге, ардактуу телекөрүүчүлөр, өзгөчө конок келди. Анткени бул учурга чейин көпчүлүктөр тааныйт болуш керек бул айымды. Инстаграм баракчасында Жылдыз. Жылдыз десек болот. Жалаң тамактарды жасаган боюнча, салатты кышкыга камданып бүтүп койгон, элдер жаңы баштайын деп атса. Инстаграм ашпозчусу деп койсок болот. Ооба, блогер десек болот. Бизде Акзура Бекирова, кош келиңиз. Саламатсыздарбы? Кутман таңыңыз менен. Береке болсун. Аябай сонун кийинип келиптирсиз, мага аябай жакты. Рахмат. Келиндин образын жараткан. Караңызчы, алдыбызда көп нерселер турат. Бүгүн даам турат. Эмне жасайбыз? Бүгүнкү күндө мен блинчиктен торт жасап берейин дедим. Бул жакшылыктарда жана той кечелерде аябай берекелүү тамактардын бирин толуктайт десем болот. Ошо сиздер менен маектешкенче мен тортумду көрсөтө берейин. Анда баштайбыз, жасап атып эле сүйлөшө беребиз. Алгач блинчиктерди көп санда жасап алат экенбиз. Ооба, 40-50 даана тегерегинде жасалат. Мен бул жактан кремини көрсөтүп берейин. Каймак кетет 400 грамм, анан маскарпоне деген атайын ушу тортторго арналган крем керек. Ардактуу телекөрүүчүлөр, аябай азыр сонун нерсе жасалган өтүп атат. Даярданып жасап алганга да аракет кылыңыздар, бирок Инстаграмда деле көп баягы айтып берип турасыз. Азыр бизге аралаштырууга кашык керек болуп жатат, бизге жардам берип койсоңуздар, кашык берип койсоңуздар. Андыктан азыр кашык алып келе калайын анда. Өзүң эле барып, мейли. Өзүм эле барыпчы. Атка жеңил тайгачак деп койчу беле. Азирет өзү барып келсин. Анда, Акзура, сизден мындай сурагым келип атат да. Негизи Инстаграмда блогер болуу, бул атайын ушундай кылып уюштурдуңузбу же элдер өзү эле жазылып, дароо бир популярдуу болуп кеттиңизби? Айтып берсеңиз. Жок, негизи эл катары эле өзүмдүн атымдан ачылган баракча. Анан үйгө жасаган тамактарымды ошо киргизип, рецепттери менен бөлүшүп, ушинтип атып эле элдин назарына калдым десем болот. А негизи өзүмдө мындай план жок болчу. Ушундай атайын блогер болуп, элдерге таанылып дегендей план жок болчу. Кокустук эле болуп калды десем болот. Азыркы учурда Инстаграмда канча катталуучу болуп калды? 138 000 катталуучу карап турат. 138 000 катталуучу, бул бир гана ушул тамактарды көрүү үчүн катталгандар десек болот. Анткени сиздерди баш багып көрсөңүздөр, ошол жерде жалаң тамактардын рецептин жана башкаларды көрүүгө болот да. Жегенге да алып. Жегенге да кашык. Азыр быша элек, шашпай туруңуз. Мен жей бербейм, сиз жасай бериңиз. Ооба. Негизи тамак жасап атып кээ бирөө ооз тийип атып эле көп нерсе жеп тоюп калышат го. Азыр сиңер мындай баштай берели экөөбүз. Бул жака каймак жана маскарпоне сыры, татымына жараша кумшекер жана сахарный пудра деп коебуз, ошол кошулат. Миксер менен жакшылап аралаштырып алсак, кремибиз даяр болот бизде. Жакшы. Бул жерде эң негизгиси блинчик керек экен. Ооба. Анан кремин даярдап туруп, клубника да бар экен. Бул Клубника. жерде азыр мен көрүп атам, блинчиктин жашыл өңү турат да. Аны мен шпинат менен атайын боек кылып, өзгөчө болсун деп жасап келдим. А негизинен кадимки эле мындай блинчик жасап алып жасай берсе болот да. Түшүнүктүү. Сиз өзүңүз баягы Инстаграмда көптөгөн баягы жазылуучу, катталуучуңуздар бар, досторуңуз бар. Анан баягы жасап атканда, эми жасап атканын сиз жасап атасыз, бирок видеону ким тартат ошол учурда? Атайын видео тарта турган штатив сатып алганмын, буттары менен. Жөн эле телефонумду телефонду кармап коюп турат. коесуз. Ооба, мен бул жакта кадимкидей ишимди кылып жүрө берем, видеону жандырып, өчүрүп, керектүү жерлерин тартып алам. Мен ойлогом да, Акзура мына ушинтип тамагын жасап атканда жолдошу жанында дайыма болот го. Мен да ошентип ойлоп аткам. Тартып берип турат го деп. Көп берилет. Монтажды да өзүңүз жасайсыз? Монтажды да өзүм Viva Video приложениясы менен жасап коем. Жакшы. Инстаграмды ачканыңыз канча болду эле? 4 жылдын тегереги болуп атат. 4 жылдын тегереги болду, абдан жакшы. Жакшы. Бизге караганда баягы биз теледе иштеп жүрсөк дагы, эл көп бизди тааныбай калышы мүмкүн да, бирок Акзураны көптөр тааныйт. Ооба, сиздин көрөрмандарыңыз аябагандай көп экен. Баягы тамактын рецепттерин кайра кайра сурашат экен. Сизге ушундай байланышып, сизге жолугуп дагы достошкон, Инстаграмдан достошкон досторуңуз көп болсо керек. Ооба, бизде ошо Инстаграмдын катталган досторду биз. Чогултуп, шерине ачып койгонбуз. Ошол жакта биз айына бир жолу сөзсүз түрдө отуруп, ортого акча таштап, ушинтип катышып, азыркы учурда бир туугандай катышып турабыз, жолугуп, атайын достошуп. Инстаграмда 135 000 досуңуз бар экен. 138 дейт. 138, э? Ошонун баардыгы менен шерине болуп атсаң. Жок, баары эмес, ал жерде эме саналуу. Саналуу болуп калат экен, 30дун тегереги. Келиңиз, азыр эмне кылабыз? Миксер менен аралаштыра берейин. Жакшы болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студиябызда азыр өзгөчө торт жасалганы турат. Болгондо да бул блинчик менен жасалат экен. Азыр биз кремин даярдап атабыз. Эгерде суроолор болсо, бизге да байланышка чыксаңыздар болот 56 56 72 номери аркылуу. Жыты сонун жагат экен, э? Аябагандай сонун. Анан, Акзуура, айтсаңыз, сиз тамактардын аябагандай көп түрүн жасап киргизесиз да Инстаграмгачы. Деги өзүңүз ашпозчулукту окугансызбы же каяктан үйрөнүп алгансыз? Бул жаатта менин билимим жок. Мындайча айтканда, кызыгуум бар деп койсом болот, хобби деп коет. Өзүм кызыгып эле жасап, эгерде адам ошол нерсеге кызыкса, сөзсүз түрдө билимдин кереги жок деп ойлойм да. Адам өзү изденип, ошого кызыкса, жасап, баардык нерсени аягына чыгарганга кудурети жетет деп ойлойм. Мына мотивация ушулчу. Кызыккан нерсеңерди ушинтип майын чыгара жасасаңар, албетте, үзүрүн көрөт экенсиздер, э? Андыктан менде деле билимим жок. Өзүңүз иштебейсиз? Жок, үй кожойкеси элемин. Ушинтип эле рецепттер менен элдер менен бөлүшүп, керектүү баракча бир болуп калды деп ойлойм, ошол. Канча балаңыз бар? Айтпай эле коеюн. Үч балаңыз бар, э? Ооба. Жакшы. Азыркы учурда биз кремин даяр болуп калды окшойт, э? Ооба, крем даяр. Эми эмне кылабыз? Бул жака сүртүп алабыз, ар бир слоюна сүртүп, арасына клубника, алма, банан, киви кошсо болот. Кайсы жемишти ким канчалык жакшы көрсө, аралаштырып кошо берсе болот. Жакшы. Ошо. Азыркы учурда сиздин баягы көрүп калабыз, кышкыга даярдык, сокторду жабуу, салаттарды жабуу боюнча даяр болуп калдыңызбы? Жаап бүттүм, баарыны даярдап бүттүм, туздалганны, компотуну, тоңдурганны, баарын жасап койдум. Азыр эми бий алма чыгыптыр, эми ошондон буюрса компот жапсамбы деп турам. Сиз тамактарды жасап, Инстаграмга киргизип, ушул блогер болгонго кандай, эмне себеп болуп калды, идея каяктан келди дегендей? Негизи себеби деле жок. Мен мурда Инстаграм жок кезде эле сүрөткө тартып, үйдөгүлөргө жибере берчүмүн да, көрдүңөрбү, кандай сонун жасап салдым депчи. Анан кийин ушинтип эле жүрүп, баягы сүрөттөр архивде калат да баары бир. Ошентип атып эле, анан бир күн эме сүрөттөрдү киргизе берсем, баягы сурашат да, видеосун да жибериңизчи, например, мынтип манты түйсөң, кантип түйдүңүз, видео менен көрсөтүңүзчү депчи. Анан ушинтип атып, такыр эле видео тарта албай жүрүп, бир күн үйрөнүп алдым. Анан видео менен бөлүшүп, рецепт менен бөлүшүп атып, анан ушу акыркы бир жылдын ичинде көбүрөөк баягы адам катталуусу болуп калды да. Ошо түрткү деле болгон жок, мен өзүм кызыгам. Жолдошуңуз жыргаса керек, э, күнүгө түркүн тамактын түрүн жеп эле. Кыздар, айымдар кулагы менен сүйөт, эркектер ашказаны менен сүйөт дейт го. Эми үй бүлөдө жакшы тамак болсо, бир эле жолдошуң эмес, үй бүлөң деле сүйүп жесе керек. Андыктан үй бүлөм кубанычта мен ушундай. Алар ушинтип чыгарганыңызга макул болушса керек, э? Каршылыгы жок, билгениңди кыл деп коет. Жакшы экен. Мен турмушка чыкканга чейин ушу Акзура менен курбу болоюн деп чечтим. Ооба. Жуксун, жуксун депчи бул. Ооба, жуксун. Мына ушул рецепттерди үйрөнүп алышың керек сен дагы. Ооба. Сөзсүз түрдө бул ар бир Атайын айымга керек. Акзурага катталып алгам. Сиз каяктан үйрөнөсүз рецепттерди, баягы башка дагы өзгөчө ушундай таттууларды кандай кылып, каяктан көрүп Рецепттердин жасайсыз? түрү аябай көп. Бул эме Ютубта жардамга келет. Ал жакта ошо кыргыз, казак, орус жана башка улуттун блогерлери кенен маалымат менен түшүндүрөт. Көбүнчөсү рецептти толук беришпейт. Мен ошону карап, биздин шартка туура келген рецептти тандап алып, өзүбүздүн шартка ыңгайлуу, бир эле мен эмес, башка деле адам үй бүлөсү үчүн жасай турган кылып жасап көрсөтүп берем. Учурда биз улам блинчикти коюп, крем менен сүйкөп, алмадан, банандан арасына кошуп, клубникадан кошуп жасалып Слой атат. слой кылып, өзүгө жаккан мындай эмелерден кошуп жасай берсе болот. Мисалы, бир видеону чыгарыш үчүн же болбосо мына ушундай бир тамак жасаш үчүн канча убакыт кетет? Бир күндө же болбосо канча тамак жасайсыз? Бир күндө бир эле жолу жасайм тамак. Мага үч төртү жасап аткандай сезилет да. Эми сөзсүз түрдө салат, торт, тамактан кийинки десерт кылып жасайм. Анан ашып барса 3 сааттык убактымды алат, бирок ошол эле учурда үй бүлөмдүн да көңүлүн алам. Сиздин өзүңүздүн ата энеңизге кайрылсак да, апаңыз жакшы тамак жасай беле же атаңызбы? Апам жакшы жасайт өзү негизи, атам кызыкпайт, алып келгиле деп коюп отура берет. Атам жакшы жейт деп коесуз. Атам жакшы жейт, кудайга шүгүр, аппетити жакшы, ден соолугу жакшы. Ошо эми баардык эле кыз бала энесинен үлгү алат болуш керек деп ойлойм. Анын сыңарында мен деле ошо апамдан Энесин көрүп, кызын ал деп коет. Ооба, апамдан үлгү алып, апам түрткү болуп, баарына ошо апамдын салымы чоң. Сиздин инстаграм баракчаңыздан көрүп калдык, эгизим бар деп, эгизим менен түшкөн сүрөт деп сүрөт киргизген экенсиз. Чындап эле эгизиңиз барбы? Ооба. Түгөй, э? Түгөйүм бар, аты Батма. Биз баягы аябай бир тондо жатпай окшош болбогондуктан көбү окшото бербейт, бирок мындай тааныбаган адам көрсө, аябай окшош экенсиңер дейт да. Батмамдын көзү чоңураак мага караганда. Айрым ал айтат да, туугандарыбыз: «Сен Батма, сен Акзура», — депчи, мындай эме кылат. Анан эгизим бар, эки Ал дагы тамак жасап, ушундай блогерби? Тамак жасайт, бирок мындай ызы чууга кызыкпайт, башыңды оорутпачы деп коет. Мен ал келгенден бери тамак жасат, анан кел, видео тарталычы десем, ошентип коет: «Башымды оорутпачы, уйкум келди», — деп элечи. Түгөйү бар сонун болуш керек, э? Ооба. Мисалы, мына ушундай убакта үйүңө келип. Батма да турмушка чыкканбы? Ооба, эки баланын энеси. Учурда мага конокко келди. Биз 3 жылдан бери көрүшпөй, быйыл көрүштүк, аябай Түгөйүн 3 жылдан бери көрбөгөндө аябай башкача болот болуш керек, э? Ооба, бирок алыста болсо деле кайсы жери ооруп атканын, кандай болуп атканын баарын сезип турам, билип турам. Мен оорусам, ал деле сезип турат. Жана эгиздер бири сезет деген чын экен да, демек, э? Ооба, ошентип эме кылып турабыз. 3 жылдан бери быйыл көрүштүк. Азыр менин үйүмдө конокто, эс алып атат. Чогуубуз, чогуу окшош кийинип чыкса, баары кызыгып карап атат: «Ой, эгиз кыздар экен, эгиз кыздар экен», — дешип ошо. Кандай сонун! Ооба. Мен Акзурага суктанып эле атам. Мен тамакка суктанып атам. Азирет арам. Аябай жегим келип атат. Курсагыңыз ачпы дейм. Эртең Ооба, эртең менен чай ичпей эле келгенбиз. Эртең менен ушундай торт жасап жесе дагы аябай сонун болгудай экен, э? Эртең мененки мүмкүн болушунча сүт тамак жегениңиз оң, анткени бул таттуу болгондуктан сиздин аппетитиңизди бууп коюшу мүмкүн. Менин аппетитимди буй албай калды го дейм. Эми негизи эле таттуу Боло нерсе береби? таттуу нерсе тамактын эмесин бууп коет да. Ошондуктан биринчи молочный нерсе жеп туруп, андан кийин жесеңиз жакшы. Аябай эле сонун торт болуп атат, клубникасы деле кошулуп атат, алмасы, бананы. Үй бүлөдө баягы балдарыңыздын, жолдошуңуздун, туугандарыңыздын туулган күнүндө дал ушул торттон жасап берсеңиз керек. Суранса, жасап берем. Көбүнчөсү мен деле зеригип кетем, сатып алгылачы депчи. Мүмкүн болушунча өзүм жасаганга аракет кылам, эгерде үйүмдө шаан шөкөт боло турган болсо. А келечекте кандай пландар бар? Эми азыр блогер болуп инстаграмда жүрөсүз, балким, өзүңүз бир ашпозчу Балким, чоң курс атайын ачып программа ушундай ачат. Негизи мен өзүмдүн оюмда бар да, эми бул жаатта учурда менин билимим жок да. Өзүм ошо билимимди чоңойтуп, анан курс ачып, улуу муун, орто муун, жаш муун кылып, ошо балдарга тамак жасаганды үйрөтүп, бирөөнүн керегине жараган болсом деп ойлойм да. Видео тартканды үйрөтүп деп коесуз. Видеону эми любой эле адам тарта алат ал. Ооба, азыр ал ар бир кичинекейинен чоңуна чейин баардыгы билип калыш Ошон керек, үчүн ошол эле ойлоп атам, Инстаграмга. 8-класс, 7-класстын окуучуларынан баштап уже үйрөтө беришим керек депчи. Алдыда, кудай буюрса, пландарым жакшы. Жолдошуңуз тамакты кандай жасайт? Ал жасабайт. Жейт. Бир гана жейт, э? Жейт. Жакшы, даяр болуп калды окшойт, э? Ооба, кудай буюрса, бүтүп эле калдык. Ушинтип слой слой кылып, каалаган эмелериңизди кошуп жасай берсеңиздер болот. Ал эми бул блинчик жашыл болуп турбайбы, буга эмне коштум дедиңиз? Шпинат коштум, чөптүн согун чыгарып алып эле жасадым. Каалоочулар клубниканыкын, малинаныкын. Ар кандай өң кылып алса болот экен, э? Ооба, өзүнө жаккан өңдү чыгарып, сүттүн ордуна кошуп туруп эле жасай берсе болот. Атайын силер үчүн деп түнү менен ушул блинчиктерди жасап чыктым деп келди Акзора бүгүн. Түнү менен жасалган таттууларды, азыр жасалган таттууларды бир аздан кийин даамдап көрөбүз, э? Азыр катар катар менен коюп алдык, эми үстүн жаап турбайбызбы? Эми үстүнү жабабыз. Бул жашыл блинчикти мен биринчи жолу көрүшүм. Даамы кадимки блинчиктен айырмасы жок, болгону эле өңү жашыл. Бул деле көрк берет болуш керек деп ойлойм блинчиктерге. Жашыл жалбырак менен ороп койгондой эле болуп атат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто азыркы учурда Инстаграмда көптөгөн видеолорду жүктөп, көпчүлүк мына ушул кызыктуу баракчага катталып жатышат десек болот, Акзура Бекерова бизде конокто. Келип мына ушундай өзгөчө тортту жасап бергенге аракет кылып атат. Негизи тортту бул учурга чейин биз кадимки камырдан эле жасалганын жеп жүргөн болсок, блинчиктен да көрө элек болчубуз жасалганын. Ошондуктан биринчи жолу. Азыр көпчүлүккө пайдалуу болуп атат болуш керек, э? Ага караганда бул аябай даамдуу жана мындай жумшак да. Натуралдуу да болуш керек, э? Ооба, ашказанга жакшы сиңет. Ашказанга жакшы сиңет. Мен духовкага атайын наны менен деле бышырып көрдүм, блинчик менен деле бышырып көрдүм, сковородкага деле бышырып көрдүм. Ушул түрүн тандап калдым да. Себеп дегенде, жумшак жана жеген адам деле мындай, кандай десем, кыйналбайт, ашказаны кыйналбайт. Сиз жасап, анан бирок баягы видеого тартып, жарабай калган учурлар болобу? Жок, мен ар бир тамак жасаганда көңүл буруп, ушунчалык мээрим төгүп жасайм. Себеп дегенде, ошого канча продукт кетип атат, канчалаган убактың кетип атат, сөзсүз түрдө жакшы кылып жасашым керек деп, ушунчалык мээрим төгүп жасайм. Баары жакшы, ойдогудай болот. Тузу аз болуп калышы мүмкүн орозо айларында, а так сонун болот. Жакшы, азыр үстүн кооздоп коебуз, анан болду, э? Ооба, бул жака клубника кошуп кооздоп коеюн. Ар ким өзүнүн каалоосун кошуп кооздоп алса болот. Бул торттун атын кандай кылып атайбыз? Блинчик торту эле айтылат экен негизинен. Бирок бир ат койбойлубу? Балким, таң маанай дейбиз, э? Таң маанай торту деп койсо деле Таң болот. маанай торту дегенге аябагандай жарашкыдай болуп турат да, анткени Жашыл өң бар, э, көңүлдү ачкан. Жашыл, клубника, ошол эле кулпунай, ошол эле учурдачы, анан даамдуу. Ким кандай атаса боло берет. Негизинен блогерлердин арасында блинчик торт деп атайт экен. Блинчик торт деп. Түшүнүктүү. Даяр болуп калды, урматтуу телекөрүүчүлөр. Канча мүнөттүн ичинде эле мынтип, мына ушинтип кооздоп койсок болот экен. Бирок болгону үйдөн, үй шартында блинчиктерди ар кандай өңдөө кылса болот экен, жасап келишибиз керек экен, э? Мынакей. Мына ушундай торт даяр. Эми биздин көрүп аткан ар бир телекөрүүчүбүздүн табити ачылып баштады болуш керек. Мына ушуну ар бири көргөн ичинде эмнелер гана кошулбады деп атышат да азырчы. Мынакей. Ой, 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 кандай сонун Мунун болду, ичинде э? азыр алма бар курамында, э? Алма, блинчик, банан, сметана бар экен. Каймак, э? Каймак Каймак үчүн бар экен. кошулган маскарпоне бар. Мына ушундай. Азыр кеспей эле коелу, эми чыгып жейлиби? Мейли, мен жаса дедиңиз, жасап бердим. Качан жейсиздер, сиздердин ишиңиздер. Сизге чоң рахмат, келип мына ушундай сонун таттуу тортту таң эрте биздин маанайыбызды ачып жана көрүүчүлөрүбүзгө пайдалуу бир даамды тортту жасатууга аракет кылдык дейли. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат чоң сиздерге да. Дагы көп видеолор жүктөп туруңуз. Рахмат чоң. Бүгүнкү жүктөлбөй калды, э? Жок, бул рецепт бар менин баракчамда. Мурда. Жок, видеосу? Жок, жүктөлгөн жок. Жүктөлгөн. Биз Ютубтан да көрсөңүздөр болот, Нью ТВ «Таң маанай» деп. Мына ошол жердеги видеону биз чыгарып коебуз, э? Бүгүн бизде конокто блогер айым десек болот, Акзура Бекерова болду. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат чоң Чоң сиздерге. рахмат. Чоң рахмат сизге, дал ушундай таттуу тортту бизге жасап бердиңиз. Азыр эми бат баттан келип туруңуз бизге. Хорошо. Биз болсо программабызды улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, катарыбызда болуп туруңуз. Бүгүн түркүн даамдарды жасаганга аракет кылып атабыз. Саламатчылыкта.